Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү көрсөтүү, туугандар, кызыктуу көрсөтүү болот. Себеби, туугандар, бул чыгарылышта Болот акада жакшы ат келиптир. Сын десе сын бар экен, достор, боюнун бийиктиги десе бою да бийик экен. Өң десе өң бар экен, достор. Ушул жаныбар бир корабль деген чоң атты, узун атты тартабыз. Болот ака менен кичине маектешип, туугандар, ат боюнча маалыматты алалы. Болот ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, Замир. Жакшы ат келди, кудайга шүгүр, ака. Жакшы ат алып келипсиз да. Күчтүүсү келди. Аттын күчтүүсү. Бүгүнкү көрүүчүлөргө, кудай кааласа, жага турган ат окшойт, ака. Ооба, Замир, ат деле көрүнүп турат. Анан кийин бул атты көп кыйнабайбыз. Эмне үчүн, ака? Себеп туруп калган атчы. Анан бир 3-4 күн бастырдык. Бастырып, анан мына немеге да, ютубка даярдадык. Элдин сынына коюу үчүн. Ооба, ат мына Оштун аты, Замир. Кулунан багылган. Бирок Кыргызстанда туулган ат деди. Кыргызстанда туулган ат. Кайсыл порода, билбейм. Анан Бирок атыңыз чоң ат экен, ака, келген ат болсо да. Узун ат да. Узун ат экен, а. Мен муну 1,70 десем, жаңылам, Замир. 1,65 плюс. 65 плюс. Себеби ат субак экен экен. 1,70ке деле барабы, билбейм, бирок. Метр салып. Бирок чоң көрүнөт экен, ака, а. Себеби чыткаяктуу ат да, кудай кааласа. Субагай, а. Ооба. Корабль деп каймал атка ээ болду. Корабль. Корабль. Ооба, өзүнүн турушуна эле коюп койдук. Аттын жашы канча болуп калды, ака? Ат азыр 6 жаш, Замир. 6 жаш. 6 жаш. Былтыры ат көп салынган эмес улаккачы. Улак арылатып койгон. Ошол бойдон эрте жазда үйүргө койгон да, бирок эрте кармаган аттычы. Багууга киргизген. Багууга киргизген. Жаныбар ат багылыптыр азыр, а. Ат багылыптыр. Багылыптыр. Эми ооба, эми эл айтат да. Сынында сөз жок. Сынында сөз жок экен. Моюнун азыр жазып жүргөндөрүн бир көрсөтөбүз, ака. Ооба. Катуу жазат экен моюн да. Өтө катуу, өтө гүлүк ат, Замир. Өтө катуу кетет. Эми просто ат туруп калган атты анча кыйнабай атабыз. Көрсөтөт элек пырпыратып. Негизи улагы жакшы дедиби? Жакшы. Улагына жооп деди. Кудай кааласа. Мындай келгенде жалгыз аттарга салып, атты текшерип көрдүңүздөрбү, ака? Ооба. Ат да көрүнүп эле турат, Замир. Жүрөк кандай экен? Жүрөгү тоо экен да. Тообу? Мына жодар минет постоянно эле аттычы. Үстүнө чыкты дагы, болду деди. Жакты деди. Жодар ака өзү анча мынча жага бербейт деп. Жага бербейт бул анча мынча. Кана, Жодар ака, бир аттын өнөрүн неме кылыңчы. Кудай кааласа, топ кечерби, ака? Атты кечет, көрүнүп эле турат. Ден соолугунун Ден соолугуна тазалыгына жооп. Жооп, кудай кааласа. Тарбияны кандай алыптыр, ака? Өтө жакшы. Жакшыбы? Мына көрүнүп эле. Буроолору, жылоолору. Ошо буроосуна эле алдым. Жылоосуна. Буроосу, жылоосуна. Ооба. Мына жерге бир буруп көргөзүңчү, ака, ортого. Алдык, ака. Алдынын аты. Алдын аты да, Замир. Алдынын аты. Бул атты билбейм, видеодо кандай көрүнөт. Жанынанчы сынына деле түшпөйт. Корабль, корабль. Кудай кааласа, сүзө турган, а? Сүзө турган ат. Мындай бастырым аркан чаткаяктарын бир көргөзөм. Чаткаяктарын бир тарталычы. Ат дагы арыгыраак, Замир. Азыр ушу турушу арыкпы, а? Арыгыраак ат, арык. Канында кара байыр жокпу, ака? Ошону Билбейм, Замир. Буга Европа аргындашып калган. Себеби ат өтө эле сындуу. Караңыздар. Жеген ичкендери Өтө жакшы экен, Замир. жакшы, а? Туягында шишик жокпу, ака? Жок, таптаза, Замир. Кайпакты өтө жакшы байлатат экен. Аны күбө болдум. Жубош экен. Түгүнө кирип чыксаң деле тиштик болбойт экен. Мына, достор. Бастырыңчы. Чаткаяктарын көрөлү. Аягын. Ошактан бияка бир дагы чозуңчу, ака. Жылоо өтсүн, а? Жылоолу өткөрүңчү. Камчы деле албады, Замир. Мына. Кыйнабайбыз деп. Барсаң. Жеңилдиги жеңилби? Өтө жеңил. Бунда чоң масса болгону менен жеңил экен да. Барсаң. А, дагы. А, жаныбар. Мына, достор. Корабль деген кайман аттагы ат чыкты. Болот акадан көрүп турабыз. Чоң ат, алдынын аты кулагына таамай жооп бересиз, ака, а? Кудай кааласа, жооп беребиз эми. Кудай кааласа, жооп. Бул Оштун өзүнөн келдиби, а? Фуркат. Фуркаттан келди. Бул өтө сыйда турган ат, Самыр. А, сыйда турган атпы? Өтө. Былтыр өтө чоң суммага деле бергенбиз аттычы. Анан кулун алышты да быйыл. 6 жаш болсо, үч асы болобу? Үч асы, э? Эки асы. Эки асы. Почти үч асыга. Үч асы экен да. Мына, достор. Быйыл чабыла турган. Денесинде ушундай теңгелер бар экен. Жакындан бир туяктарын көрсөтөлү эми. Көкүрөк тарабын өтөлү. Аттын кабагы. Тээп тиштеген өнөрлөрү жок, ака, э? Жок, вообще андай жок. Андай жок. Капталдан көргөзөлүчү. Үйүргө туруп коюптур да уже. Үйүрү гарант экен, 100%. 100%. Өтө жакшы карайт. Жогорку деңгээлде. Аттын санеттери да көрүнөт да. А, санеттери баары көрүндү. Бастырып коебуз да. Бастырыңчы. Болотка, мындай аттарды анча мынча сыр деп коет элеңиз да сиз. Сыр эмеспи? Баасын коебуз, Амир. Коюп коесуз баасын. Саудалашабыз. Баалаңчы, ака, баа. Соода жүрөт. Эми атты өзүң деле сен бизден жакшы билип калдың, Замир. Көрүп турасың, а. Негизи мындай ат алыш деле кыйын болуп атат да. Мындай чоң аттар өзү көп чыга элек эле да. Экинчиси, мына багуусу бир жагынанчы. Даярда эми, кудай кааласа. Мине берет, жемде бере берет. Замир, 10 000 долларга койдум. 10 деп койдуңуз, а? А, жакшы. 10 соода жүрөт. Кудай кааласа, жүрөт. Жана субагай. Өтө субагай. Субагай узун ат экен да. Номериңизди бир айтып коюң, ака. 779. 0779. 79. 79. 64 79. 64 79. Мына эмесе, достор, Болот аканын сындуу аты, кайман аты Корабль деген ушул. Чабып деле көргөзөт элек, Замир. Эми кыйнабай эле коелу, ака. Мындай кымбат ат эми барганга жараша бир жакшы барыш керек да. Ким бирөө алса деле таза барсын. Таза барыш керек. Эми ат көрүнүп эле турат, чыкпай турган. Жакшы, ака. Соодаңызды берсин анда, Болот ака. Рахмат, рахмат сага. Мына, достор, чыгарылышты жыйынтыкка айланды. Аман болуңуздар.